Kuyrukta ekiden koyup berdi de çoğun kılıp çoğun kılgongu da mümkün emes. Öte jaktırır begen sabağım matematik olcu. Çıxarmaşıl adamdardın kız ekeniniz tağı bir şey öyle mi? B klasının kızları, A klasının kızlarına vızap taştaydı begen zahnır. Oku çoğu gündür, özgü çoğu bir son gündür eken. Bırak berke mektepte oku çürgünde, ay men ayay gop kızlar men muştaştım okşay. Toğuktuğun anca bu tuar degen sürak eniken. Ay ya, Zürkan, ay ay sağını ya. 6-cı klasından giyin, mağam bu jaka. Айзыраны жакшы көргөнмүн. Кызымдай көрүп анан ичимден аябай келин кыз алсам деп аябай ушинтип эңсейтилем да. Тиги мектептен чыксам эле моундай талпа кыздар турат го. Азыр мактоолор, мактоолор башталат деп. Моюмдан аябай уялчум бирокчу. Неге? Азыр ошонун азабын азыркыга чейин тартып жүрөм да, моюнтуп жүрөм. Тиги 10 жыл мурда кандай болсо, дал ошол бойдон. Башында бизде эмне жакта 1-чи класстан баштап окуп калгандар бар да. Жактырышчы эмес бизди. Бардык сабакты жакшы окуганды үчүн бул бүт 5 менен бүткөн мектепти. Өзүмдүн эле классташ кызым турмушка чыгып, анан өкүл апасы кошой. Айчыра Гиманалиеванын кызысыңбы деп элечи. Атенем тууралуу көп айтканды каалачу эмесмин да. Атам Элнура Гиманалиев, апам Гүлнара Рыскулова. Мектепти бүткөнүнө 10 жылдын жүзү болуп жаткан бүгүнкү күндүн күнөөкөрү, майрамдын ээси блогер Айзура Иманалиеваны күтүп жаткан учурубуз. Өзү окуган мектепте турабыз, номер 5-чи гимназияда. Майрамыңыз менен куттуктайбыз. 10 жылдык кут болсун. Вакыт зымыраушкан куштай деп бекер айтпаса керек. Астанадан келе жатканда эле эмнегедир көзүңүздү сүртүп аттыңыз, ушу сагынып келдиңиз окшойт. Сагындымбы же көзүмө бир нерсе түшүп кеттиби деп эле айтор эми сагындым бир четинен. Окуучу күндөр өзгөчө бир сонун күндөр экен. Байоо балалык кез эске түшөт да эмнегедир. Ошо азыр дагы мектебимде 10 жылдан кийин мынакей азыр кирген турам. Ага чейин кире эле экенмин, анткени өзүңүздөр билгендей мектеп бүткөндөн кийин чоң жашоого кадам ташталат экен, убакыт эле болбой калат экен да. Ушинтип азыр сиздер дагы бир себепчи болуп азыр мектебиме ошол эжем менен жолукканы келатам. Буюрса, анда өзүңүздүн 1-чи класс окутканбы же 11-чи классты бүтүргөн эжекеңиз болуп калат? 11-чи классты бүтүргөн эжеке болуп калат. 10 жылдан кийинки эжекебизде кандай өзгөрүүлөр болгон? Азыр эжекебиздин окуучу кездеги кыялдары кандай, эле сабакты кандай окучу эле, аны дагы буюрса сурайбыз. Кеттик. Мол жерде көбүнчө линейкага турчубуз. Жакшы окуган окуучулар болобу, жаман окуган окуучулар болобу, айтор баардыгы ушул жака топтолчу. Андан соң тетиги жерде дагы эле доска жок экен азыр. Мурда мектепте жалаң жакшы окуган, бешке окуган, ошондой эле мектепте активисттерди илип коюшчу, атайын такта болчу. Бар белеңиз? Бар болчу албетте. Азыр мактоолор, мактоолор башталат деп. Кечир болгон мен. Ооба, антип ойлобоңуздар эми болушунча жакшы да жаман да жактарын айтып берет азыр эжесин окуй. Негизи байланыш бар беле? Бар болчу. Акыркы жолу биз менин кыз узату тоюмда жолукканбыз. Атайын эжеси чакырып, ушу жакшылыгымда келип кетиңиз эже деп, анткени ал эже бир гана биз үчүн баягы мугалим эле эмес, сырдашчу адам катары, ошондой эле жол көрсөтчү адам катары дагы мындай эжеге болгон мамилеңиз башкача болчу да. Мындай гүл ала калдык. Мен эжем. Денсаулыктарыңыз жакшы? Майрам алдында кичине. Кичинекей букет. Аябай сагындым эселерди.
Мынакей карасарчы. Эже тиги 10 жыл мурда кандай болсо, дал ошол бойдон. Эч өзгөрөсүз. Сизге окуучулардан, силерге окшогон жаштардан энергия алгандан окшойт да. Ошондой экен бе? Ошондой экен, ошондой экен Гусаржа. Сонда, сон бир жатканда. Сон жакшы, жакшы рахмат. Жүрөбүз. Ай, мож эртең келип сорлосоң, эме майра мастында келе алды дедик. Мынакей буйруса Азира жекебиздин эжекеси менен дагы жолукту чындыгында сагынычыңыздар ушунчалык укмуш болуп аткан көрүнүп турат. Буйруса 10 жылдан кийин кайра көрүшүп жатасыздар. Анан буйруса Сооту YouTube каналына эжеке Азира жекебиз окуучу кезинде кандай эле кайсы сабакты мыкты окучу эле тенттиктер бар беле ошолордон? Чынын айтайынбы? Чынын айтыңызчы. Кандай десем, Айзурочкачы аябай актриска болчу. Анан кийин бардык сабакты мындай мактандык эмес, бирок мындай бардык сабакты жан дили менен окуганга аракет кылат болчу да. Аябай аракетчил болчу, жан дили менен мындай намыстанып бардык сабакты. Ошон үчүн бардык сабакты жакшы окугандыгы үчүн бул бүт беш менен бүткөн мектепте. Бардык сабакты бешке окуган. Анан Айзуранын дагы бир артыкчылыгы ушундай жөнөкөй кыз болчу да. Жарык көр болчу, бардык классташтарына колунан келген жардамын аябайт болчу. Тыңгыс эле мен классымда Айзура класском болду, мындайча староста деп коесузбу, староста болду. Мен кандай десем, мен жөн эле жыргап эле жүргөм да. Айзура, мунан жаса Айзура, тең жаса Айзура десе, бардык нерсени иретке келтирип койчу. Анан мен ушунда Айзураны жакшы көргөнмүн. Кызымдай көрүп анан ичимден аябай келин кылып алсам деп аябай ушинтип эңсейт элем да. Айзурага мындай уялып калбасың деп окуучу кезинде айтпай эле жүрөт элем. Анан кийин мектеп бүткөндө Айзура мага келин болбойсуңбу десем, эже коюңузчу деген. Менде уялат окшойт деп жүрдүм анан. Болбой калган келиним, бирок Мирзат аябай жакшы жигит. Мен Айзураны көрүп бактылуу экенин көрүп атам. Аябай бакыт каалайм. Рахмат, чоң рахмат эже. Ооба, бактылуу болсун, ден соолукта болсун. Айзураны мен дайыма эч качан жүрөгүмдөн чыгарбайм да. Мен күндө Айзураны кирип жана соц тармактардан көрүп, ийгиликтерин көрүп, кубанып, комментарий жазып, ий жаным десе деп жакшы көргөн комментарийлерди өзүм кызыма кандай каалоо айтам, ошондой комментарийлер жазып анан Айзурада кандайдыр бир проблема болуп калганда чын жүрөгүмдөн Айзурага мындай совет берип турганга, Айзура мүнтпө, чөкпө, күчтүүсүң, сен кыйынсың, Айзурочка сен акылдуусуң, сен бардык нерсени ойлонгон, көтөргөн, түшүнгөн кызсың деп комментарий жазып, ватсапка жазып өзүмүн колуман келгендей мындай поддержка берип турганга аракет кылам моральный жактанчы. Анан кийин көптөн бери чындап эле ишим кезет убактым болбой калат, өзүмдө проблемаларым андай мындай болуп анан көбүнчө кээде байланыша албай калган учурда деле мен эч качан Айзураны унуткан жокмун, жүрөгүмдө дайыма эстейм. Күндө десем балким уят болуп калатырмын, мындай тынбай эстеп турам да. Кудай буюрса Айзурага бийик бийик ийгиликтерди каалайм ал тышкан. Рахмат, чоң рахмат. Бактылуу бол, ийгиликтерди жарат, Мирзат экөөңөр жакшы мындай Кыргызстанда эң үлгүлүү үй бүлө болуп балдарыңарды өзүңөрдөн дагы мыкты балдар кыздар тарбиялайсыңар деп. Силер мыктысыңар, бирок мыткон го мындай өзүңөрдөн дагы мыкты кылганга жетишкиле деген ийгиликти айтмакмын да. Ушундай жакшы кызым бар. Мен Айзурканы чындап эле аябай жакшы көрөм. Кандай десем, мен мындай Айзура белгилүү үчүн же болбосо Айзураны элдер тааныган үчүн айтып аткан жокмун, кээде ушундай болуп калат да. Бирок Айзура өзү билет, Айзура андай белгилүүлүккө жете электе эле мен Айзурага башкача өзү болчумун. Экөөбүз эне баладай, экөөбүз сырдашып бардык проблеманы, мектепте проблеманы, башка проблеманы Айзура экөөбүз сүйлөшүп чечишет эле. Мен алдын ала келе атканда эле айтып аткам, эже бизге мындай мугалим эле эмес, физика мугалими болчу эжебиз, сабакта такыр башкача болчу.
катуу болчу. Анан бирок сабактан кийин сөз түрдө ар бирөөс менен өзүнчө сүйлөшүп, сырдашып, бир көйгөйлөрүбүз болобу, үйүбүздө болуп аткан бир нерсе маселелер болобу, сөз түрдө эже менен келип мындай акылдашып, ушинтип сырдашчубуз да. Ошон үчүн айтып атам, эже бизге бир гана мугалим эмес, биздин баягы мектептеги апабыздай болуп калган. Андан артык адам деп ушинтип айтып аткан болчумун, чынында ошондой. Ошо эжемди абдан жакшы көрөм. Мен да жакшы көрөм. Айзура болсо 11-нчи класста биздин мектепте сулуулар конкурсуна чыкты. Сулуулар конкурсуна чыгып, конкурста отурган журилер болсо, 5 эң жогорку балл 5 болчу да, анан биздин директор болсо 5ти кое албай мындайчы. Бул 5тен да артык болуп кетти. 6 деген номер барбы? 6 деген цифра барбы деп бизден сурапчы. Мен азыр 6 койгум келип атат бул кызга деп анан биздин сулуулар конкурсунун гран-прини жеңип алган. Биринчи орун эле бар болчу. Анан ошондо Айзурага биринчи орунду берсек болбой калат деп ошол моментте гран-прини уюштуруп жиберишкен да. Айзура гран-прини жеңип алган. Мектептин мисси болгондуктан. Мектептин мисси болгон, ооба. Анан кийин кандай десем, мындай аябай өзүнүн чыгармачылыгын, жөндөмүн ошол көрсөткөн. Анан классташтары Айзураны аябай угат болчу, балдар кыздан баары азыр деле катышат болсо керек Айзура. Кээ бирөөсүмөн катышат болсо керек. Анан Айзура эмнени айтса, класс ошону аткарат эле. Э, Айзура. Анда кеп башынан болсун. Алгачкы жолу дал ушул мектептин ак болсогосун аттаганда эрчитип келген ким эле, кайсы класста окуучу элеңиз? А классбы, Б классбы? Анда аябай популярдуу эле го э мурда. Ошол боюнча кеп салыңыз. Кеп башынан болсун демекчи, мен 1-чи класстан баштап 6-чы класска чейин номер 73-чү мектепте окугам. Бул Туңгучтагы мектеп. Эң биринчи алгачкы мугалимди дагы айтып өтөйүн, балким көрсө сүйүнүп калаттыр. Байжигитова Динара деген эжек болчу. Биринчи А тамгасын тааныткан эжеке. Ошо андан кийин 6-чы класстан кийин маам бул жака которду. Жалаң кыргыз тилдүү мектепке окушсун депчи. Бул ушу 5-чи гимназия, жалаң кыргыз тилдүү класстар. Орус класс жок бул мектепте өзгөчөлүгү боюнча айта турган болсок. Анан информатикага басым жасаган мектеп деп ушундай болуп, анан бул жака келип калдык. Анан 7-чи класстан баштап 7М3 деген класс ачылды да. Бул жакта А, Б, В, Г, Д деген жок болчу. М деген бул математика уклон. Математика багытында болчу. Андан кийин гуманитарный багытында бар болчу. Андан кийин биология, химия багытындагы ошондой эле чет тили багытындагы класстар бар болчу да. Анан экзамен кылып эле жок. 7М3 деп анан жалаң региондордон келген окуучулар болуп калды да. Жаңы класс түзүлүп. Анан көбүнчөсү ар кайсы ушу жети дубандан бүт жактан областтан келген окуучулар менен башыбыз биригип окуп калдык да. Бирөөсү дагы бир нарындан, бирөөсү Көлдөн, бирөөсү Оштон, бирөөсү Жалал абаддан болуп келип баарыбыз ушинтип окуп калдык да. Эң алгач 1-чи класска ошо 73-чү мектепке бардым. Анда ал жакта дагы гимназия болуп ошол билимге абдан жакшы сугарып окута турган бир башкача класс болот да, анан ошол жака анан болбой алып барганда, анан ошондо эсимде ар бир окуучуну алып атканда суроо бар болчу, бир 20 чакты суроо болчу. Ошол 20 суроонун баардыгына жалаң плюс деп белгилеп кете берген да, мисалы отурупчу, анан бир жер эле минус болсо албай коебуз деген эмелер болчу да. Андан кийин тобоктун канча буту бар деген суроо келген. Эми айыл деле чоңойгом да, бирокчу мектепке келгиче айыл деле чоңойгом. Бирок эмнегедир ошол аябай сүрдөтүм окшот да. Анан тобоктун бутуна келгенден кийин эле эки беле төрт беле окшоп жерде калдым да.
ага чейин ушунчалык кыйын суроолор келди, математика боюнча келди, самолеттун бирдекелери боюнча келди. Анан ошого келгенде эле баягы аябай сүрдөп кеттим да. Болгон бүт суроого туура жооп келип ошого калгам да. Анан мам чоп мен айтат атат, эсен тиги токтун бутун билбейсиңби депчи. Анан гүл атпаймынбы? Аябай сүрдөп кеттим депчи. Бирок ошентип ошол класска өткөм да. Эң биринчи ата-энем жетелеп барган, анткени ушул жака жакын жашачубуз. Анан кирип калдым. Дай өтө жакшы укмуш окучумун деп айтпайм. 4 аралаш болчу. Үйдөн жардам беришчи. Жок, азыр аябай репетитор жалдап, анан оку деп ата-энеси окутуп, ошондой атпайбы? Андай нерсе болгон жок. Өзүбүз эле окудук да. Сиңдим экөөбүз болгондо деле мен көбүнчө өзүм эле окучумун да, отуруп алып эле окпой өзүм. Иштер деле жок болчу. Ар бир өзүнүн жумушу менен кетет. Атам болсо ырдап гастролдоп кетет. Андай мындай ушундай болчу да, анан өзүбүз эле окучубуз. Мектеп дегенде эле аябай кызыктуу учурлар, мындай унутулгус нерселер эсиңе түшөт. Анан эми 10 жылдан кийинки азыр эжекебиз мектеп тууралуу эмнелерди айтып бере алат? Классташтары тууралуу, кандай окуучу элеңиз, жогоруда эжекеңиз аябай сизди мактап кетти. Эми өзүңүз мактаңызчы. Негизи 5-чи гимназияга келгенден кийин мындай окууга болгон, кандай десем, мындай бир дилгирлик деп коебу, ошол нерсе мындай ойгонду да. Анткени менден кыйын окуган окуучуларды көрө баштадым да бул жакка келгендечи. Ар кайсы жактан эң кыйындар топтолуп келип, анан окушуп калды да. Ошо анан тим эле атаандаш окучубуз да, бирибизден бирибиз өтүп, мен кыйын болуп окупчу. Анан ошондо демек мен тигил жакта отуруп алып эле бир кыйын болуп аткан экен да, менден кыйындар бар экен да, окушум керек экен да. Анан ошондой нерсе сезим ойгонуп, анан мындай окууга болгон эмем ошондо күчөгөн да. Анан бул жакка келгенден кийин башында бизди биякта 1-чи класстан баштап окуп калгандар бар да. Жактырышчу эмесбиздичи. Жактырбай баягы кыздар да көбүнчө ушул нерсе болот экен да. Кошпой коридордо баратсак аябай түртүп кетип, тиги мектептен чыксам эле моундай талпа кыздар турат го бир күн элечи. Анан чыгып ушул ошончо кыздын ичинен эмнегедир көздөрүнө мен урунган окшойм дечи, боюм узун болуп анан эле толтура кыстырат менди. Анан чыксам эмне болду деп атпайм десем, эмне сен башка мектептен келип алып биздин мектепке келип өзүңчө эле кыйын болосуң деп баштады. Анан тиги айттым, мен биякта кыйын болгон жокмун, өзүмдүн окуумду окуп атам. Ушинтип атканда анан кийин ошол кыздар менен кур болуп калдык да, дос болуп калдык да кийинчи, 1-2 жылдан кийин. Ага чейин көп жактырышчу эмес. Анан кийин ага күлөрчүмүн, билесиңерби силер, мен жаңы ошол мектепке келгенде мен ушинтип алып 3-4 кыздым эле топтоп мени менен урушабыз деп турган окшойт да. Анан мындай койгулайм, анда урушпай эле бул жакка, мектеп да, бирөө жарым көрсө эме албетте. Анан ошо ошентип эме болгом. Бирок берки мектепте окуп жүргөндө ай мен аябай көп кыздар менен мушташтым окшойт. Келиңиз ошолор жөнүндө айтыңызчы. Көп кыздар менен боюңуздун узун болгону аябай пайда берген окшойт анда дагы. Ооба, мен мектепте негизи эле узун бойлуулардын катарын толуктачумун да. Анан боюмдан аябай уялчумун бирокчу. Эмнеге? Азыр ошонун азабын азыркыга чейин тартып жүрөм да, моюнтуп жүрөм. Уялып эметиби элечи, башкалар баягы менден кичинекей болуп турса, алардын жанында узун бол, моюнтуп турсаң анан тиги классына көчпөй калган эме деп ошентпейм да. Анан мындай бүкүрөйүп ушинтип басчу окшойм да, боюмдан уялыпчу. Анан бирок бул бой деген нерсе эле жакшы экен, кийин түшүндүм да эми ал кийин. Анан ошентип урушкан кезим, тигил урушкан кезимди айтып бараткам, кыздар менден дагы узун кыздар бар болчу бирок. Анан аябай ошол кезде эмнегедир ошол мектепте дагы аябай көп эмелер бар болчу да. Эмне деп коет ошол, эмне деп койчу эле? Бири бирине эме салганбы ошолорго? Өзүнчө моундай эмелер, бандалар болчу, банда круг болуп ошондойлор бар болчу да ошолсо мектептен. Бир күн эле бир А класста окудум да. Б класстын кыздары, В класстын кыздары А класстын кыздарына вызов таштайт деген сыяктуу нерселер бар болчу да. Андан кийин эле топтоп алып эле күтүшчү да биздичи. Анан кийин бир узун кызды чыгарды, Б класстан. А класстан мени чыгарды.
өкөз ошо жерде айтып жатасыз, бирөөс таны согуш башталды. Такыз анын ал кезде бирок мындай телефондой нерсе жок па, чыгып кетип азыр батарея болот па? Анын нерсе жок болчу болгон ал жерде аябай ушундай колдор болчу да. А, класс, а, класс, па, класс депчи. Анан бирок биз деле кичинекей экенбиз да анан. Эми биз деле а класста коюп деген классын уят кылбайын деп анан болушунча ошол жерден мындай соо чыкканга аракет кылчу. Ошону бирок ошол нерсем бияка келгенде токтолду да. Анан бияқта да ошондой нерсе башталабы деп ойлодум да, тиги кыздар мени күтүп турсачы. Даярдандым өзүнчө эле. Азыр эмне болот болду экен деп анан. Негизи өзүм да көп сүйлөгөндөн көрө көп действий кылган жакшы көрөм да. Анан колотум иштеп кетчү да, мындай эбат элечи. Анан бир кой деп бул жакка келгендечи, койду өзүмдү кармайын, эми жаңы келип атсам мектепке. Анан мен башка жагымдан таанышпай кичине эми болоюн, билимдүүрөөк болоюн деп анан ошол нерселеримди калтыргам да. Жакшы. А кайсы сабакты аябай жакшы көрүп окучу элеңиз? Анан дагы өзүңүз сабактан качкан, кайсы сабактан качкан элеңиз? Сабактан качканымды такыр эсте албайм, каччу деле эмеспиз. Бул жакта охраналар бар болчу. Чалчу эмеспиз да. Анын үстүнө мугалимдер аябай ар бир басып бул жакта тартип аябай күчтүү болчу. Сабактарыбызга кадимкидей эле катышчубуз. Анан бирок мага жаккан сабак азыркы кесибиме байланыштуу. Бүт кыргыз эл адабиятын аябай жакшы көрчүмүн. Анан эжем класс жетекчим физик мугалим болгон үчүн физика мугалимин жакшы көргөнгө туура келген да. Жакчы, бирок кызыкчу. Кызыкчубуз да. Сабактарда өзгөчө өтүлчү. Анан кийин өтө жактыра берген сабагым математика болчу. Бүгүн мынакей 3 адамдан интервью алып, үчөөтөң математиканы жаман көрчү экен да. Эми билбейм, андан кийин геометрияда деле синус косинусту отурчубуз да. Анан эми айтпайм, бул жакта мен кичинекей балдар деле көрөт болуш керек, балким эме болду. Кандайдыр бир деңгээлде кереги тиет да, бирок математиканы делечи көп учурда. Эгерде кесип ошого байланыштуу боло турган болсо, сөзсүз түрдө математика керек. Бирок биздин кесипти өзүңүз деле билесиз, анчалык деле талап кылбайт. Анан ошого эмнегедир математиканы окубай деле койгон жакшы деп койбойсуңбу? Бирок бешке окучумун, бешке окучумун, бирок математиканы деле анткени окуш керек болуп атаандашып айтып атпайм, жогоруда айтып атпаймынбы, ошентип анан окуйм деп ар бирин ошо кунт коюп окуганга аракет кылчумун да. Олимпиадаларга кайсы сабактан барчу элеңиз? Конкурстар аябай активный болгондон кийин жогоруда айтмакчы, сулдар сынагына катышып. Олимпиадага мугалимдер өздөрү тандап алчу, кайсыл сабактан жакшы болсок сен менен сабаман олимпиада барасың депчи. Аябай көп эле ар кайсы сабактардан барып көрүп турмун олимпиадага. Анан суулар сынагы, анан бизде көз ханышасы, анан мектеп сулуусу да көптөгөн мындай сынактар өткөрүлчү. Анан сөзсүз түрдө ар бир класстан өзүнчө бир дайындалып чыгат го анан. Айзыра сен эле чыгарчы, анан сен чыгарчы деп баягы эме болуп калышчу. Анан бизде көбүнчө класста мындай уялчак кыздар көбүрөөк окуптур да. Анан көп мындай уялбаган, мындай тарсылаара мен болгон окшойм. Анан бүт нерсесине ошого катышчумун да. Анан бул жерде мектепте жыл сайын жылдын аягында беле, башында беле, азыр эсимден чыгып атат, биз мугалимдердин ролун аткарчубуз да. Атайын бөлүнүп берилчү, ошондой жумалык болчу. Анан кичинекей бөбөктөргө барып сабак өтчүбүз. Мисалы биринчи класстан төртүнчү класска чейин барып. Анан бир кыз, азыр ошону айтып өтөйүн, ошол класска барып калчумун менчи сабак өткөнүчү. Анан бир кыз келе калып эле: «Айзыра эже, мен сизди аябай жакшы көрөм» дейерчи да. Анан эмнеге мынча мен жакшы барып болду экен да. Анан мен сиздин атаңыз төрөлөшкөн жерденмин дейерчи да. Анан көрсө токтолдуңуз экен. Анан ии деп эме болуп калчумун, жолуккан сайын саламатсызбы деп баягы саламын берип мындай эжейдей эле көрө элечи ушинтерчи. Анан кийин мынакей бир жыл боло элек, анан мага апа ата энеси байланышты. Кызыбыздын узату тою болуп атат, эме токтогулда болуп атат деди. Анан эже токтогулдабы дей баштадым да. Келип бергиле элечи, биз аябай силерди баягы үлгү тутуп ушинтип атабыз деген. Анан тоюна барып кызмат кылдык да. Анан ал кыз экен бирок билген жокмун да, айтылган жок. Жол болсо антпей эле бармак экенмин, эми токтогом деле бул жерде эле да. Анан барсам эле баягы мен биринчи класстан төртүнчү класска чейин сабак берген кыз экен. Ошол кызы кыз узату тою алыптыр да. Анан ии сенин белең деп аябай эме
Ана мен сизди билесиз бая кичинекей кезинде ошентип эле жакшы көрчүмүн. Анан атайын сизди ушул мен бая кыз узату тоюмда болсун деген эмеде сизди чакырдык деп бая ошентип сүйүнткөн да, анан ии деп калган болчумун. Анан вакытты. Анан дагы бир жери эме болду. Өзүмдүн эле классташ кызым турмушка чыгып, анан өкүл апасы кошо. Ошондой болуп калды. Классташ кызыңызга өкүл апасы. Ооба, классташ кызыма өкүл апа болуп. Ушундай боло берет экен да. Турмушта ар кандай болуп кетет экен да. Ошентип азыр күлөрөбүз. Мен эмне дейин депчи, Айзура дейинби же Айзура апа дейинби деп элечи. Анан калгандай деди, анан ушундай болуп калат экен да. Ошол. Демек сиздин дагы дал ушул классташтарыңыз, мектептегилер чыгармачыл адамдардын кызы экениңиз дагы билишчүбү? Ошон үчүн жана конкурстарга чыгарууч болуш керек. Эң биринчи 7-нчи класста келгенде, бул жөнүндө такыр эч ким билчү эмес, таанышчу эмес. Анан кийин жанагындай барактар толтурчубуз да. Ата энеңдин аты болот го, ата энеңдин иштеген жери дегендер толтурабыз го. Анан кийин классташтарым деле сен эмеде берчи, күлөрчү, Айчура Гиманалиеванын кызысыңбы деп элечи. Мындай атыңар да окшош, фамилияңар да эметип кетет депчи, окшош, анан атыңар уйкашып кетет да, анан ушулдерчи жок деп койчу. Мындай ата энем тууралуу көп айтканды каалачу эмесмин да. Анткени ошо сиз айткандай бөлүнүп калууну каалачу эмесмин да. И бул эл тааныган адамдардын кызы деп бөлүнүп кадимкидей эле ошолордой эле болгум келчү да эмнегедир. Анткени мен мурдагы мектепте билишчү да барычы, анан анын үстүнө дал ошол кезде 2-нчи класста окуп жүргөндө мамамдын балам аттуу клей чыгып калды. Анан бүт баары билишчү, мамасы ырчы да ырдайт, бизди билесиңер, клипке тарткан деп эле ушинтерчи да, анан мындай бөлүп карашчу да. Мага ошол нерсе өтө жага берчү эмес. Мен кадимкидей эле мындай обычный жөнөкөй эле кыз болуп эле ошолордун арасында алар эмне кылса ошону кылып жүргүм келчү да. Бирок такыр айткан жокмун бул жакка келгенде. Билишкен жок, анан ата энесинин аты деп бул жакта толтуруп калганда анан жазыш керек да. Атам Элнурбек Иманалиев, апам Гүлнар Оскулова, ушундай ушундай. Анан дегенде эле анан көрүп калышып эле, анан кийин иштеген жери эмне деп жазам? Айтыш фонду. Иштеген жери филармонияга барып иштедим деп билдирдим. Андан кийин эле билип калышты. Сен деген Элнурбек Иманалиевдин кызысыңбы деп сурап башташты өзүм классташтарыма. Жок деп койчумун. Жок, жок деп элечи. Анан кийин ошо мындай өзүм айткан жокмун, бирок алардын ата энеси айтып же да бир нерсе болот ушинтип, анан мындай билинген да. Жакшы. Анан эми мектеп учурунда баягы тентектик кылбай койгон учурлар болбой го деп болсо керек. Сиздин дагы баягы туура эмес мугалимдерге билгизбей окуучулар арасында болгон нерселер барбы? Мындай плюс жагын айттык, эми минус жактарынан. Бир учур болгон, бүгүнкү күнгө чейин эсимен кетпейт да. Канчанчы класста эле, бир үчүнчү класста болсо керек, өмүрүмдө биринчи жолу эки алдым да. Ал экини бизги неме деп койдум, тарбиясыздыктан улам депчи. Анан аябай эме болуп тиги балдар менен кыздар бирдеке болушуп, анан курткаларыбызды бир бирдеке кылганбыз да. Эсимде азыр көп чыгып атат. Анан баарыбызга экини моундай куйруктай экенин коюп берди да, чоң кылыпчу, оңдолгонго да мүмкүн эмес да. Ошентип коет го эчелер дагычы, азыр моундай экенин коюп берем деп. Анан ошентип койгону эсимде да, чоң кылып туруп коюп берген. Анан аябай корктум да. Биринчи жолу эки алып атам, тим эле титиреп бардым үйгөчү. Анан оңдошту үйдө отуруп алып келерлердин ата энеси баягы чаап эме кылчу экен да. Анан мен апам урушат, мен атам урушат, бул эки үчүн деп ыйлашып отуруп алып замаскалап өчүрүп ошентип эме кылганын. Мен бирок анткени корктум, эртең билинип калат деп аябай корктум да. Анан апарып көрсөттүм, мамама апарып көрсөттүм. Анткени мен кыз бала энесинен коркот го. Эң биринчи эле ошо апама барып көрсөттүм да, ушундай эки алдым да. Анан эмнеге алдың эки? Түшүндүрүп айттым, ушундай болгон мектепте, ушундай, анан эки коюп берди. Анан бирок урушкан жок, ошондо аябай туура калган экен да. Эгер урушуп койсо, балким мен дагы ошентип ии деп оңдоп, ошол үчүн аябай стресс болуп, турмуш ушу менен бүтүп калчудай болот да, ошол окуучу үчүн делечи ошол учурда. Анан бирок ошол энемдин ошол учурдагы мага айткан сөзү бүгүнкүгө чейин ошо эсимде. Бул эки жашооңдо эч нерсени өзгөртпөйт деген да. Эчтеке болбойт, бул эки эч нерсе болбойт. Андан көрө сен ушул катаңды оңдо, кийин ушул нерсени кылба деди.
Андан кийин а дедим дагы ошол эки бирок бүгүнкү күнгө чейин эсинде. Куйрукта эки. Ооба, куйрукта эки. Алмаки, сиздер биткан учурда орто чыгып калган. Кача бала алдыңыз? Билгенимде ошол суроо келдиричи. Ошон үчүн эстедим жана келатыпчы. 166 бала алган. 166. Сонун. Анан дагы кесип тандоодо негизи 11-ди бүтүп жаткан учурда башың аламан болуп эле эмне кыларыңды билбей телевизордон эмне көрсөң эле ошо болгуң келе берет да. А кесип тандоодо сизге биринчи көмөкчү болгон кеңешчи. Кесип тандап жаткан азыр учурда 11-ci класс аяктап жаткандар бар. Мен айтар элем, адамдын колунан эмне жакшы келет иш. Ошол нерсеге ыкташ керек экен. Анан эртең менен турганда жыргап сүйүнүп бара турган бир жумушуң болуш керек экен да. Анан үчүнчүдөн ошол акчаны адам деген өзүнүн эң жакшы көргөн кесиби менен деле таап коюлат экен да. Анткени көбүнчө азыр жаштардан сураганда ким болгум келет дегенде азыр акчаны кайсыл жакта көп табат дейт. Албетте бул деле акча биздин муктаждыктарыбызды орундатып турган бир каражат да. Ооба. Анан ал жыйыгы деле балким туурадыр. Бирок өмүр деген жөн эле жактырбаган нерсе менен өтүп кетип атканы да бар да. Ошон үчүн кеңеш берет элем, жүрөгүңүздөр менен, акылыңыздар менен да кеңешиңиздер депчи. Менин учурумда болсо ата энем жөн гана эме кылып койду. Өзүн каалаган кесип таңда деди. Мен билчимин 9-ci класстан кийин эле ким болорумду. Анан мен журналист болом дедим. Алып баруучу болгум келет, ушул багытта окугум келет деп анан эч кимге эчтеке дебей эле эч ким менен кеңешкен да жокмун. Мага ушул нерсе жагат. Мен ойлойм, ушул нерсе колумдан келет дедим дагы, анан тапшырып кеткем. Мектепти бүтүп атканда кандай десем билчимин да эми кайсыл кесипке барарымдычы. Негизи эле азыркы учурда 10 жылдыгыңыздар болуп атат быйыл. Классташтар менен баарлашуу, жолугушуу болуп турабы? Классташтарыбыз менен кээ бирөөсү менен жакшы катыштабыз. Өкүл апабыз. Ооба, ал жагы да бар. Андан кийинки дагы бир классташыбыз бар. Ал да ушул чыгармачылык менен кеткендердин катарында. Биздин мыкты Кыргызстанда фотограф Эржан Кадырбеков. Бир класста окуганбыз. Анан мындай ошол багытта ыктагандардан ушулар эле экенбиз да. Анан көпчүлүк болсо өзүнүн ордун тапкандар, бирок бул башка профессия кесип. Көбүнчөсү медицина тармагына кетишиптир. Анан балдарыбыз болсо көбүнчө бизнес жагына кетишиптир. Айтор ушундай да. Ал эми чыгармачылык жакта ошо 2-3 эле го дейм. Жолугушууну азыр учурда кыздарыбыз көбүнчө кош бойлуу болуп жаңыдан көз жаргандар аябай көп экен. Анан келе албай калгандар дагы көп болууда учурда. Анан бирок биздин балдар, эркек балдар ушинтип топтолуп атабыз, топтолгон жатабыз. Кыздар, силер да кошулгула деген нерсе бизге да келип түшкөн. Анан бул жакта бизде көбүнчө чет жакта экен кыздарыбызчы. Анан бул жактагылар барып бир топтолгонго аракет кылып атабыз. Жакшы. Буюрса, дагы ушул 10 жылдыкта дагы кезигесиздер. Ооба, буюрса. Мынакей, бүгүн сиз менен 10 жылдык тууралуу сүйлөшүп атабыз, 20 жылдык тууралуу, 30 жылдык тууралуу да маектешүү буйрусун дейли Айзерчекем. Анан келиңиз бүгүнкү күндө ушунчалык толкундануу менен бул майрамды өткөрүп жаткан бүтүрүүчүлөргө жакшы бир каалоо тилек айтуу менен маекти жыйынтыктайлы. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, билем бул сезимдерди мен дагы жашагам учурунда. Андан толкунданып турсаңыздар керек. Жашоо кандай десем жаңыдан сиздер үчүн башталып аткан учуру. Мынакей университетке тапшырасыздар, жакшы университеттерге өтүңүздөр, окуңуздар, сөзсүз түрдө окуш керек. Кыз болобу, эркек болобу, окуунун кереги жок, эптеп эле бир жакка барып иштеп акча табышым керек деген нерсе бул нерсе жарабайт. Сөзсүз түрдө бир жерде бир кесиптин ээси болсоңуздар бул албетте сиздерге чоң плюс болмокчу. Андыктан окуңуздар, жүрөгүңүздөр менен, акылыңыздар менен кеңешип, бир кесиптин ээси болуңуздар. Ар бириңиздерге ийгилик каалайм. Анан жана айткандай эле жашоо бул мектеп менен эле бүтүп калбайт. Ушул чоң жолго дагы да бир мындай даңгыр жолго кетип баратасыздар. Ошол жолуңуздар байсалдуу болсун, ошондой эле шыдыр болсун, мүдүрүлбөңүздөр.
жашооңуздарда жалаң жакшы күндөр көп болсун, жалаң жакшылыктар болсун. Ошол сиздер менен жакшы күндөр деле ушинтип жолугушуп жүрөр эле. Сиздерге сол медиага терең ыраазычылык билдиребиз. Ушинтип таңдар ар дайым чакырып келет эфирлерине. Рахмат сага дагы, ишиң ийгилик болсун, оператор жигитке да ийгилик. Бүгүн 25 май бүтүрүү кечесинде турган ар бир көрөрманды бүгүнкү майрам менен куттуктайбыз. Баскан жолуңуздар шыдыр болуп, тандаган кесибиңиздер дагы келечекте да сиздерге кызмат кыла турган болсун. Соло медиа порталы сиздерге ийгиликтерди гана каалайт. Кызматыңыздарда таңдыруу Молоева, амандашканча.